Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Менин YouTube баракчамдын көрүүчүлөрү, туугандар, биз аябай кызматтабыз. Иншалла, сиздерге жакшы машиналер тартып бергенге. Мына азыркы, билесиздер, хит болуп аткан, түшкө чейин ушуну айдап мээнет кыл, түштөн кийин мына джипти айдап жыргаңыз, туугандар. Ушул эки машина кандай эркекти бактылуу кылат, билесиздер э. Бул машинаны айдасаңыздар, элге да жагасыз, кошунага да жагасыз, жеңеме да жагасыздар. Өтө бул акча табар машиналердин бири, туугандар. Бүгүнкү чыгарылыштагы Портерибиз 2022-жылкы Портер, көк түстө, туугандар, валентин цветте, типтроник, оригинал жүргөн чакырым 192 000, оригинал пробегте. Машинабыз эч кандай жери краска болгон жерлери жок, алмашкан жерлери жок, ДТП болгон эмес, машинабыз таза болгон, 102 000. Мотор коробкасы өтө сонун, конкретно иштейт, эч кыжаалат болбоңуздар. Алты баллонун тең текшердик, алты баллонун тең 80-90%, алмаштырганын кереги жок. Дөңгөлөктөрдүн состоянияларын көрүп турасыздар. Бир сыйра көрсөтүп коеюн, ички состоянияларын да көрсөтөйүн. 2022, 7-ай, туугандар. Мына жакшы баада чыгып атат, жетишип калсаңыздар болот, туугандар. Ички состоянияларын да көрсөтөйүн, болттары буралган эмес, туугандар. Так, мына 192 000 оригинал пробегте экен. Подогрев сиденья, обдув сиденья, подогрев руля, зеркало, штатный магнитофон, кондиционер, печка, туугандар, антизанос, держатель полосы. Жакшы, мына комплектациясы өтө сонун, туугандар. Чип ключ бар экен, эки ключ бар экен, и плюс еще буякта видеорегистратор да бар экен, туугандар. Өтө сонун, чоң видеорегистратор да сонун экен. Мына полный эмелерди көрсөтүп турат, мына тартып турат. Азыркы мына бизде акыркы, мына акыркы бизди көрсөтүп атат. Мына, туугандар, көрүп турсаңыздар болот, өтө сонун. Кааласаңыздар, мондай мусор кылып туруп өчүрүп таштасаңыздар дагы болот. Мына бизде азыр биз бул жака тартканга чейинки видеолор, мына өтө сонун, туугандар, көрүп турсаңыздар да, туптунук сонун тартат экен, өтө жакшы. Полосы, держатель полосы, ички состояниялары таза, туугандар. Мына акча тапкан машина өтө срочно сатылат, туугандар. 2022, дагы бир жолу айтып кетейин. Бул жагында полный заводской пломбалар да турат. Бул жагын көрүп турасыздар, жана дыйкандарга керек өтө сонун тент болуп турат, туугандар. Бул тентти чечип алып койсоңуздар да болот, кайра салып койсоңуздар да болот. Кыргызстанда жанагы арбуз саткан эмелерге, дыйкан коон соон сатканда өтө сонун. Бул тенттер бул жагын жаап туруп, замочкаларын жаап, култап койсоңуздар болот, астына илип байлап койсоңуздар болот. Базарлардын түбүнө алып барып, кайра ачып, монтип тоголотоп койсоңуздар болот. Арбуз саткан жана коон саткандарга өтө сонун, ыңгайлуу экен. Арткы жагына келсек, ушул жеринде кичинекей вмятиналар бар экен, эми мондай майда чүйдө чийиктери бар экен, ачык эле айтабыз, аны жашырбайбыз, туугандар. Кыскасы, мотор коробкасы жакшы иштейт, андай мондай мелочь чийиктери бар экен, бирок мотор коробкасында эч кандай залакасы тийбейт. Бул негизи дыйканчылыкка өтө сонун, жакшы Портер экен. Сөөгү таза, мотор таза издейм дегендер ушуну вариант катары көрсөңүздөр болот. Машинанын баасы дагы өтө жакшы вариантта, жетишип калсаңыздар болот. Ал эми баасын астына жазып койдум, чала бересиздер, жаза бересиздер. Биз кызматтабыз, кимге кандай машина керек болсо, чала бересиздер.